Karındaşımız bir geçte budur sıncak kadırdaş. Gülcan, подари поцелуй. Сильно не против. Джигит побеждает на скачках. Ты хочешь в кайскумай со мной играть? Да. Догонишь? Поцелуешь? Но! Ходи! Я догоню тебя, хотя бы ты взлетела на крылатом коне! Джигит. Аксакал, не встречал ли тут девушку на коне? Девушку на коне? Да. А, встречал. Утром, когда ехал на базар. Да нет, не утром, а сейчас. Да говорю, утром. Еще солнца не было. Бестолковый старик. Байыркы талаада байыркы таш жатат. Байыркы жылдардын күнүнө какталат. Кээде аны улуган бороон да жалмалап, кээде ага армандуу булуттан жаш тамат. Качаңкы каргалар конушат ал ташка. Эс алат бүркүт да чарчаган кармашта. Талаанын үстүнөн тизилет турналар бийиктен бириндеп адашып калмаска. Сыдыкбек Жаманов кыргыз эл артисти, Кыргыз Республикасынын Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты. Эмгек Кызыл Ту ордени менен 2 жолу, Кыргыз СССРнын Жогорку Советинин ардак грамотасы менен 5 жолу сыйланган. Жаманов Сыдыкбек Осмон уулу 1913 жылы Нарын облусунун Жумгал районунун 5 терек айылында жарык дүйнөгө келген. 1918 жылы Жумгалда кел тоорусу катуу болуп, оорудан чоң атасы, апасы касы болуп калышып, ал карындашы Сайракан экөө чоң энеси Сатыкенин колунда тарбияланышат. 1928 жылы Чаек айылындагы 7 жылдык мектепти бүтүрөт. 1930 жылы ал Суусамыр айылынын кедей тобунун секретары болуп шайланат. Андан соң Жумгал айылдык советинин ячейке башчысы, комсомол уюмун жетектеп 1935 жылга чейин иштеген. 1936 жылы аталаш агасы режиссер Отунчу Сарбагышовтун чакыруусу менен Жаш балдар театрына актер болуп иштеп баштаган. Анын эң алгачкы ролу Гоголдун үйлөнүүсүндөгү Степандын ролу болгон. 1941 жылы Кыргыз мамлекеттик драма театры ачылгандан баштап өмүрүнүн акырына чейин ушул театрда иштеген. Thank you.
меня вот что возмущает, товарищ Ташбай. Гибнет скот, а он сидит, понимаешь, весь транспорт, весь район, область выручать едут, а он спокойный. Но ведь по твоим сводкам кормов в Акжаре заготовлено достаточно. В чем же дело? Не хватило, товарищ Ташбаев, стихийные бедствия. Что вы мне говорите о бедствии? Страховые запасы пускай используют. У одного Тугельбаева 500 тонн, так ведь? 500 тонн? Откуда вы взяли такую цифру? Из сводки Карымшакова. Твой главбух прислал? И ты очки не втирай, это так не пойдет. Да он просто сошел с ума, товарищ Ташбаев. Bildin mi? Emri görev aldın. Ay kim koydun çatlı. Dayak sakalı oy. Ağzımın aksakalı. Çırağında normalınız var eken. Gömülüm tümele. Açına tüpedi. Antık para bak. Gözün teyi vermesin. Hiç kimde de ait bakın. Suluğu kısmenin suğu ise tövürgüz yorganın cürtüsü göp bulat. Kız takdırı ki eniştegende yakışı sayapkırıge tüşkülse canını yaşatat. Görgünde gönülün kursant bulat. Yaman sayapkırıge tüşkülse kor bulat. Gönülün gelet aynı. 20 yılındağı Kırgız teatr dep aytkanımızda biz emine gedir 3 aktörde özünce bölüp görüştüğümüz biz nulu aktörlerimiz. Murat Bey Rıskolov'tu, Baken Gıdakeyevan'ı, Darkül Küyükvan'ı. Benimce uşul üçünü 4. aktördü koşup durup ayıp çürüşümüz gerek. Bu Sıdıkbek Jamanov. Sıdıkbek Jamanov özünün bağısını albay kalan aktörlerinin katarına giret kodab oluyorum. Antkeni Jamanov'tın oynagan roldoru, Geyur uçurda bizim uşul ulu aktörlerimizin oynagan roldorundan bir tövüyde turup kalan uçurlar var. Анан биринчиден, экинчиден албетте мал мезгил ошондой татаал мезгил болчу. Адамдын өзүн бир жеке мүнөзүнө, кыял жоругуна карата бийлик мамиле кылчу да. Анан кокустан бийликке кичине эле бир акарат келтирип койсоң, ал сени сөзсүз түрдө басынтчу. Менимче балким ошо себептен дагы өзүнүн баасын албай калса керек деп ойлойм. Eğer de Sıdıkem'den mesela Aytal Kırgız Kinosu Münen Teatrı'nın birinci tunguç aktörleri katarı karap göre turgan bolsoq, çini minen ile uşağa cevap bere turgan aktör de vaytçıız gerek. Antkeni mün aytıp atkanım, Kırgız'ın alga çıkışı bizden Kırgızstan'da tartılgan, ama al kezde bizden studiyadan başka, kronikalı studiyadan başka hiç nesiniz yok oluyor da, şu anda da Moskva'dan gelip, режиссерлор иштеген биринчи алга чык чыгармалардын баарында тең Jamanov бар. Элди, да теперь часто-то пишут только родители. А детей не дождешься. Вот, это вам. А это Абакиру. Ошибка. Я не получаю писем. Знаю. Но это тебе. Абакиру Джураеву. Абакир Джураев? Мына жөнөкөй эле мисал Курманбек. Түлкү. Андан кийин карасаң контрасттуу рольгө өтүп атат. Яга. Ал эми Яганын тарыхы аябагандай кызыктуу тарыхы бар. Учурунда биздин Кыргыз драма театрына студенттер өтө көп келишү. Эми башка бара турган менимче жер болбосо керек деп ойлойм. Ошол жерде биздин мына азыркы улуттук университет деп коебуз. Ошол университеттин бир студенти Jamanov'tun butun sınıra çapkan. Yagan oyunu atkanda. Bu dünyalık teatrda öte seyrek görüntü görünüş babı septilet. 70 yılların başında. Antkeni seyrek degenim, bu Amerika'da şunda okuyup olgun. Afitser, Yagan atıp taştıp, andayın özünü atıp taştıgan. Artist ekenim bilgen deyin. Anı sınarında oşu bizdin studentimiz Gülöştü'nün içine kışta orup durup, antrak açıp, alıp gelip onan Jamanov'tun butun sınıra atıdı. Bu öte менимче ушу Jamanov'тун контрасттуу ролдорду ойноо жагынан же болбосо контрасттуу ролдор деп айтканым эми позитивдүү дагы негативдүү дагы ролдорду ойноо жагынан бирдей деңгээлдеги актёр экенин көрсөтөт да. Ага.
Вы знаете? Балдырқан тунул. Ортон чуум калдырқанда мында ке. А көкүрөк күчүгүн камбаркан кайда? Камбаркан. Ата! Мен мында мына. Анан өзгөчө мен жеке өзүмдүн көз карашымда ушул театрдын ичиндеги 60-70 жылдардын ичиндеги өтө мыкты ролдорунун бири бул Назым Хикметтин Утулган адамда доктор. Доктору Жумадыловту ойлогон. Мен Жумадыловтун кандай актёр экенин биз баарыбыз жакшы билебиз. Бирок ошол эле учурда Жамановтун доктору интеллигенттүү, интеллектуалдуу, мына ошол врачтын профессионалдуу касиеттерин алып жүргөн адамкерчилиги өтө жогору, анан драмалык тагдыр өтө кийиштүү ушундай образды жараткан. Мага көзүмө кадимкидей көрүнүп турчу, анан мен түшүнчү эмесмин. Эмне себептен бул актёр мынча баалашпайт? Анткени салыштырыш кыйын. Чынчына келгенде. Бир жыл өтпөй сахнага Айтутулган түндө келет. Бир эмес, эки жылга чукул болсо керек, ошондо Дервишти ойнойт. Дервиш бул демон. Карап турсаң, мен эсимде турат, жылап басып сахнага чыгып келгенде залдагы элдердин жүрөгү түшүп калчу. Мына ошондой. Карасаң, бул мындай кыргызча эгерде айта турган болсок, бул иблис деп айтсак болот. Шайтансың. Шайтан болсам бардыгынан күчтүү болот элем. Бар болгону байкуш Дервишмин. 30 жыл бою уктап жаткан шайтаным ойгонду. Текке кеткен өмүрүм көтөрүлө баштады. Камбаган үмүтүм күйгүзүп баратат. Кеч болуп калды Дервиш, кеч. Рас, мен дей турган мөмөдөрактын башында зайып калды. Бирок мен өз энчимден кургалгым келбейт. Ошол мөмөнү өз колум менен жулуп алам. Эгер колум жетпесе, дарактын өзүн сындырып алам. Сен коркунучтуу адам экенсиң, Дервиш. Сенин тагдырың менин колумда, Таңгабийке. Сенин жашырын сырыңдын куну бир гана шапак. Ал кезде мен сенин алтыныңды алган эмесмин. Эми ошонун акысын берүүгө тийишсиң. Келиниңди бер. Жок. Бербейм. Кудай уйрусун, бербейм. Сен биздин уруусун түбүнө жетесиң го. О, Кудай! Кайрымыңды тийгизип жардам кыла көр, Кудай! Кудай сенин сөзүңдү укпайт. Мен аны жакшы билем. Сени жазалоочу мына мен. Багыл. 1936 жылы 1 январда 30 Сарбагышов азыркы Жаш көрүүчүлөр театрын ачкан. Ошондо 31 декабрда бир күн калганда ушул театрга Сыдыкбек Жаманов 1 актёр болуп кирген. Анын аркасынан анан Даркүл Күйүкова келет, Бакен Кыдыкеева келет, Сабира Кумшалева келет, Муратбек Рыскулов келет. Анткени биз жашоодо да бул кишини абдан жакшы билебиз. Бүт байрын ошол театрдын тартибине баш ийдирип койгонду жакшы көрчү. Ошого баш ийдирип, мына ошол калыпка салып, ошого кызмат кылганга эми өзүңдү маданий жагынан дагы, интеллектуалдык жагынан дагы сөзсүз түрдө ошого баш ийишиң керек дегендей көз караштагы адамдардын катарында эле. Анан мен ойлойм, негизи Сыдыкемдин биз аны сыйлап барбыз деген Сыдыке деп айтчубуз жашынан. Маселен, сен дыйванда жатасың. Жымыйып күлүп буралып басып татынакай жумшак колдору менен сен жана Ай, шайтан апырды ойлогонун карасаң, ай, чынында эле кебестен аппак кардан жумшак кол менен сынап турат. Атың кан болгону менен башың маңбый. Какбаш. Элдин жайынан мурда малдын жайын сурадым. Халыктын жайынан мурда кандын тарайын сурадым. Кандын адабы ушундай болот. Хан керек болса, мал керек болса байлап кетпейсиңби Жаныбек? Коштоп жөнөбөйсүңбү Акбазатын? Калжаңдатып менде мине жазык, кан какшатып элди мине жазык. Иттериңдин багып өлтүргөнүнөн арстандын чалып өлтүргөнү абзел. Өзүң өлтүр. Сенден өлсөм зор экен. Элимден артык кор болбойт. Айтчу жаным,
Bu sepilge su kayağından girip kayağından çıkart. Sen yetkizci uttardın kayağından suyu dilip kayağından çıkartanın ben kaydandır. Şu ölcanda hiç gözün kızartasın. Bir gelin bak. Kalk diyen kırı çingemi suğru. Buna bak şimdi. Çağırsa. Mülcü. Всего доброго. До свидания. Вы давно работаете зоотехником? 7 лет. Трудно? Знаю, трудно. Настоящим людям всегда трудно. С отцом часто ссоритесь? Ссорюсь. И от мужа ушла, и сына бросила. Вам уже доложили? Вы так говорите, словно я в этом виноват. Виноваты. Вы согласились с Тугельбаевым. Ну и характер у вас. Послушайте, товарищ Султанат, что вам скажет опытный чабан. Идите сюда. Анан, был кишиге атайлап репертуар алу маселеси да театрда өтө каралган болуш керек. Анткени кадимки Токтур Атамовдун Ашырбай деген чыгармасы бар. Бул чыгарма Октябрь революциясынын 40 жылдыгына ата арналып жазылган. Мына ошол чыгарманы учурунда ошол Жаманов үчүн жазган деген сөздөр айтылып жүрөт. Анткени Жамановдун биринчиден жанагындай герой экени, анан экинчиден аны карапайым элдин ичинен чыккан мергенчинин, анан баатырдын мүнөзүн берүү жөндөмү менимче ошол атайы Адмонов чын эле Жаманов үчүн иштегендей таасир калтырат. Анан учурунда биз билгенден кийинчерээк бул ролдорду Жумадылов ойноду кыргыз драма театрында 70-жылдардын ичинде, 80-жылдардын башында Капар Медетбеков ойноду, ошол 80-жылдардын ичинде эле Дүйшөн Байдөбетов ойногон. Бирок ошолордун баардыгы тең билгендердин айтымына караганда ушу баардыгы тең карапайымдык жагынан, анан баатырдык мүнөз жагынан Сыдыкбек Жамановдун Башырбайына саалпал жетпей турушчу деп айтышат. Анан эң башкысы менимче ишке карата мамилеси өзгөчө болуш керек Жамановдун деп ойлойм. Анткени Жаманов эч качан мындай кандай десем жарым жартылай ишке мамиле кылган актерлордун катарына кирбейт. Кайсы роль болбосун ошого баш оту менен сүңгүп кирип кеткен, ошого кызыктуу бир детальдарды, штрихтерди тапкан жагынан менимче бизге биздин кийинки эгер көрүп калса кийинки муун үчүн үлгү боло турган актер. Изведешь, подай весть. Этот плат пришлешь Калину. Буду ждать твою весть у косорских порогов Перуна в день. Ну смотри, боярин, обманешь, из живого силы драть будем. Бог свидетель. Какой из меня начальник, посмотри. Коня мы своего потеряли. По дороге сюда никого не встретили? Никого. Правда, не встретили? Или обманываешь меня? Обманываю кого? Защитников веры, а? Не бойся, пошутил я. Сыдыкбек Жаманов элдик театрларга арнап бир нече пьесаларды да жазган. Алардын ичинде Карагайлуу Булак драмасы олуттуу орунда турат. Ал 1983 жылы Өнөр өргө жетелейт китебин окурмандарга тартуулаган. Китепте өмүр баяны жана басып өткөн ары кызыктуу, ары түйшүктүү чыгармачылыктагы өмүрүнүн көз ирмемдери сүрөттөлөт. Сыдыкбек Жаманов кезибинде чыгармачылыктын туу чокусуна чыккан кайталангыс актер болсо да, ар кимде бар бир арман дегендей, анын өзү менен бирге ала кеткен айтып бүткүс арманы өмүр бою коштоп жүргөн өксүгү болду.
Сыдыкбек атабыздын биринчи жубайы, театрда бирге иштешкен актриса Калембибиби Жаманова болгон. Алар Саринжи аттуу уулдуу жана Клара аттуу кыздуу болушкан. Бирок экөө тең тумоонун кесепетине нересеге жетпей, биринин артынан бири казы болуп калышкан. Кийин Илимдер Академиясынын илимий кызматкери Токтобүй эже менен баш кошушкан. Театрда аны курбалдаштары гана эмес, кичүүлөр да Сыдыке деп аташчу. Сыдыкенин аксакалдык авторитети чоң эле. Чыгармачыл адамдардын ичинде араздашуу болуп кеткен учурларда аларды тез эле тескеп, жараштырып коюу Сыдыкенин гана колунан келчи иш эле. Өмүрүнүн акыркы жылында оорунун айынан театрына, өмүрүн арнаган ордосуна келе албай жүрдү. Курбалдаштары да биринин артынан бири кетип, жалгызсырап, ээндикте жашап калган. Сыдыкбек Жаманов 1993 жылы 23 июлда 80 жаш курагында жүрөк оорусунан ооруканада каза болгон. Биз дагы дүйнөдөн кайрылгыс учарбыз. Качандыр мүрзөдөн чөп болуп чыгарбыз. Жээктей өтүшкөн кийинки урпактын өмүрдү даңктаган ырларын угарбыз. Шамалга катыгып, ысыкка жылымдап, топурак денебиз жуурулса кылымдап, калаарбыз айланып ар түрдүү таштарга, ажамгыр жаш сымал таштарда сызылмак. Билинбей өткөндө жылдардын закымы, жандуу да жансыз да кубулат акыры, эскирбей өлбөй да калатко түбөлүк адамзат өнөрү, даанышман акылы.